Кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Узак жолду улап келген ар бир таң өзгөчө кубат берген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз, баарына чыдап келген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз, баарына чыдап келген. Бул сыноолор өтөт кетет, жаманды Ушунчалык кайдыгер болбостон, мына ушул жерде кол кабыштырып, бүтүн Базар Коргон району боюнча ушул жерге келип иштеп аткан элдерге ушундай кайрымдуулук кылып, тамак аш, суулар алып келип таратып, четте карап турбай, ушуга жакшылык, жакшы күндөр болсун деп кызмат кылып бердиңиздер. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Элибизде дайым аманчылык, тынччылык болсун. Бул элибиздин берешендиги дагы бир жолу мына көрүнүп турат. Бунун аркасынан буюрса, Аллах Таала эген бизге жакшылыктарын берсин. Рахмат чоң сиздерге. Кечээки кырдаал боюнча айта кетпейсизби? Кечээ кырдаал ушул аксакалдардын айтымы боюнча 100 жылдан бери мындай сел эч качан каптаган эмес экен. 100 жыл мурда ушундай болгон экен. Анан тоого жааган, аябай катуу жааган мөндүрдүн аркасынан ушул сел келди. Бирок ушул сел келгенине карабастан, жарым бир сааттын ичинде райондук жетекчилер, жергиликтүү бийлик тарабынан түзүлгөн, атайын селдин алдын алуу боюнча түзүлгөн комиссиянын жакшы иштегенине байланыштуу эл эвакуацияланып, алдын ала кабар берилип калды. Анан эч кандай элдер аман, өлүм болгон жок. Бирок эми материалдык ущерб болду. Буга мамлекетибиз, элибиз жардам берет, аларды калыбына келтиребиз, кудай кааласа. Анан атайын Базар Коргон району боюнча баардык ишканалардын кызматкерлерине, жетекчилерине аябай элибиздин атынан ыраазычылык билдирем. МЧС мен МЧСтин жетекчилердин, Базар Коргондун мына акимдер, булардын тез мындай действие кылганын көрө элекмин. Бүгүн кечээки селде мен көрүп, буларга аябай ыраазы болдум. Бир сааттын ичинде техникалар мобилизацияланып, ар бир айыл өкмөттүн техникасы келди, Базар Коргон шаарынын мэриясынын техникасы келди, МЧСтики келди. Анан жергиликтүү эл деле карабай өзүнүн техникалары менен келип, ишчи күчү болуп, баардыгы түнү саат 3:30га чейин основном жерлерди тазалаттык. Мына бүгүн экинчи күн көрүп атасыздар, тазалоо иштери жүрүп жатат. Атайын анан Жогорку Кеңештин депутаты Айбек Алтынбекович өзүнүн техникаларын жөнөтүп, күйүүчү майларын өзү куюп иштеп берди. Мына азыр да иштеп атат техникалары. Баардык бул кишилерге элдин атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге дагы бир жолу. Жакшы келет. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Күндөн дагы, суудан дагы эң кымбат адамга. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мына кечээ сел жүрүп, Арслан айылынын центрин сел басып, бүгүн мына ашар жолу менен мамлекет, МЧС, ар кайсы ишканалардын жардамы менен тазалоо иштери болуп атат. Түнү саат 2ге чейин да иш болгон бул жерде. Эки жакта мосттор суу жууп кетип, мосттор жок, эки жакта калып калган элдерди бири бирин табыштырып, баягы айланып келген туристтерди ойногону келем. Саат 2ге чейин иш болгон, эртең менен дагы саардан бери мына иш болуп атат. Буюрса, эртеңден дагы мына Арсланбап пансионаттары иштей баштайт, шаркыратмалар иштей баштайт. Келе бересиңер Арсланбапка ойногон. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга.